Чубак Ажы Жалилов суроолоруңузга жооп берет. Жан дүйнөнү байытып, ыйманыңызды бекемдеңиз. Аалымдан асыл жооп. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахир-раббил-аламин. Валь-акибатулил-муттакин. Саллаллаху тааля аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Аллах Таалага мактоолор айтып, пайгамбарыбыз Мухаммад Хабиб Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям ва салам салаваттар айтып, урматтуу бир туугандар, бүгүн биз кайсыл себептерден улам орозо кармабай койсо болот же кимдерге орозо кармабай коюуга уруксат деген темада сүйлөйбүз. Албетте орозо кармабай коюуга уруксат, бирок ошол убакта, ал эми кийинчерээк ошол себептери, үзүрлөрү, ошол айтып аткан шылтоолору түгөнгөндөн кийин анда орозону кармап берүүсү милдеттүү болуп эсептелет. Биринчи урматтуу бир туугандар, бул оору маселеси. Эгерде бир адам ооруп атып, орозо кармаса оорусу күчөп кетүү коркунучу бар болсо, анда ошол адамга орозону ачууга уруксат берилет дагы орозо кармабай коюуга. Анан кийин жакшы болгондо күнүнө күн кармап берет. Андан сырткары бир адамдын оорусу бар. Ал орозо кармаса оорусу күчөп кетпейт, бирок оорусунун сакайуусу айыгып кетүүсү кечең деп калат. Мына ушундай болсо, анда ушул адамга дагы орозодон кармабай коюуга уруксат берилип, орозодон бошотулуп, кийин күнүнө күн кармап берет. Андан кийинкиси бир адам ден соолугу чың, бирок орозо кармаса ооруп калуу коркунучу бар болсо, урматтуу бир тууганым. Кээде ушундай иште оор кырдаалда болуп же башка бир жерде болуп, же болбосо мына биздин аскер кызматкерлер жолдо постто ысыкта туруп атышат мисалы үчүн, же болбосо кечке карап аткан дарыгерлер азыр кыйла жеңилдеп калды, бирок өтө оорчуларда же мисалы үчүн бир узак сааттык операцияга кирип кеткен же чек арада турган аскерлерибиз ушул сыяктуулар мисалы үчүн жанагыдай ден соолугу чың болуп, бирок орозо кармаса ооруп калуу коркунучу пайда боло турган болсо, мына ушулар дагы орозо кармоодон убактылуу бошотулуп, кийин мүмкүнчүлүк болоору менен кармап берүү болот. Милдеттендирилет. Ал эми бир адам бар, урматтуу бир туугандар, бул адам жогорудагыларга уруксат берилет. Ал эми кээ бир адамдар орозо кармаса, бул адамдын өзү өлүп калуу коркунучу, Кудай сактасын, же болбосо олуттуу зыян учурай турган коркунуч болуп калса, анда бул адамдарга орозун ачуу милдеттүү болуп эсептелет. Мисалы үчүн эсоп жыгылгандарга, башка болгон же ооруканда ооруп аткан, орозо кармаса ооруп калат, же болбосо тынбай укол алып турган, дары алып турган, айтор орозо кармаса эле бул адамдардын ден соолугу өтө олуттуу зыянга учурап, өзүнүн ден соолугун жок кылып ала турган коркунуч пайда болсо, анда бул адамдарга орозо кармоо арам, оозун ачуу милдеттүү жана жакшы үмүт кылабыз, сакайып толук какыс айыккандан кийин булар күнүнө күн кармап бере турган адамдар эсептелет. Андан кийинкиси, урматтуу бир туугандар, сапарга чыккан адамдар. Эгерде бир адам сапарга чыкса, ошол сапарда жүргөндө, сапар деген бул 3 күнчүлүк жол деген, тагыраак айтканда 90 километрден көп. Кимде ким 90 километрден алыс сапарга эгерде ниет кылып чыга турган болсо, анда ошол адамдар дагы эгерде сапарда жүргөндө оозун ачып алса уруксат, бирок орозо кармаган жакшыраак болуп эсептелет. Бирок сапарда кыйналып, ошол сапарда орозого мындай орозону кыйнап кое турган, өзүн кыйнап коет абалы болсо, анда оозун ачканы жакшы болуп эсептелет. Демек, урматтуу бир тууганым, сапарга чыккан адам ошол орозо кармаганда эгерде кыйналбаса деле сапарга чыккандыгы үчүн оозун ачса болот, орозо кармабаса эрте менен ниет кылбайт, а бирок орозо кармаган жакшыраак. Бирок сапарда жүрүп орозо кармаса кыйналып калып, денеси олуттуу зыянга учурап кала турган болсо, анда бул адамдарга сапарда жүрүп оозун ачып алуусу милдеттүү болуп эсептелет. Бул жөнүндө Куран-ы Каримде фамен кана минкум маридан ау ала сафарин фа иддату мин айямин ухар. Эгерде силердин кимдир бирөөңөр ооруп калса же мусапыр болгон болсо, анда ошол күндөр орозо кармабастан кийинчерээк күнүнө күн кармап берсин деген Кудай Тааламдын Куран-ы Каримдеги Бакара сүрөсүнүн 184 аятында ушундай бир аят келет. Андан кийин мисалы үчүн ушул мисалдардын бири кандай? Бирок ооз ачкыт дегенде, эгерде эрте менен сапарга чыгышты билсеңиз, эрте менен ниет кылбай коесуз деген. Анан эрте менен ниет кылып, саат 12'де 11'де сапар башталып, кокустан сапар чыгып калса, анда оозду бузбайсыз. Ал күнү кечке чейин кармап, эртеси сапарда боло турган болсоңуз ачасыз деген сөз. Айтор эрте менен мусапыр эмессиз, орозо кармадыңыз, анан түшкө жакындаганда сапар чыгып калып, сапарга кетип атсаңыз, ошол күн орозону толук бүтүп туруп, анан эрте эрте менен ниет кылбай коесуз. Мына ушул урматтуу бир тууган туура болуп эсептелет.
Үчүнчүсү бул икрах, бул деген мажбурлоо. Мисалы үчүн бирөө келип бычак такап, оозуң ачпасаң өлтүрөм дей турган учурлар кездешип калышы мүмкүн. Же болбосо иштен айдайын палан түкүндө билгерки советтер партиялык доордо эме жанагыдай иштен кетирем, партиядан өспөйсүн, партбилетиң тартып алам. Эми азыркы балдарга бул жомок болуп калды. Бирок ушул күндөрдү биз көргөнбүз, көргөндө кандай көргөндөрдү көргөнбүз, укканбыз, билип жүрөбүз. Ал эмес ошол жанагы оозуна туз салып ачырган учурлардагы мектептерде бир аз көрүп калдык. Бирок ошол туз ачырган же кудай жок деген агайлар коридорго чыгып кайра келмесин 15-тен кайталап кайра киргенинде эле баамдап жүргөнбүз. Демек ушундай учурларда эгерде бир адам мындай бир мусапыр эмес орозо кармап атса, коркутканга карай орозо кармап тура берген жакшы. Эгер ошентип отуруп өлүп калса сооп болот коркуткан себептен. А бирок биз айтабыз, жок, андай эмес. Ал убакта оозуңузду ачсаңыз болот, бирок ачпаган жакшыраак. А бирок сапарда жүргөндө бирөө оозун ачпасын деп коркутса, анда ал убакта эмне оозун ачуу ан адамдын моюндагы милдет болуп эсептелет. Демек орозо кармап атканда орозону кармап отуруп ага аракет кылыш керек акыркы мүнөткө чейин деген суроо келип чыгат. А бирок ыйман деген жүрөктө бекем болуп туруш керек. А бирок ошондой болгонго карабастан орозо учурунда бирөө кыйнаса, эгерде бузсаңыз анда кафарат болбойт, күнүнө күн гана тутуп бересиз деген маселе. Илгерки эмес, мына жакында эле болуп калды. Мына Молда Абдилла Сыранкулов, азыр деле Ислам университетте ардактуу аксакал аалымдарыбыздан Абсутардамлан убагында, анда биз ошол университетти бүтүп аткан учур зам муфти, наиб муфти иштеп жүрдү. Анан ошол убактагы жанагыдай өкмөттүн жанагыдай пресс катчы деп коебуз, жок, жана өкмөттүн жанагыдай мамлекеттик катчы деген болот эле, мамлекеттин бүтүндө идеологиясын кармаган. Анан ошолордун бири айтты дейт да: Абдулла жеке Асыранкулов, сизге ушул орозо учурунда, же жөн эле орозо эмес, мындай бир президент, акайып президент арак иштесе, сиз эмне арак ичесизби десе, анан жок, ичкенге болбойт деп айтсам дейт, эмне сиз падышага баш ийбейсизби деп, эмне мага ушинтип айтты дейт. Анан мен айттым дейт, эми бул Алла арам кылган нерседе Аллага итаат кылынат, ага моюнсунулат, бирок деген Алланын кулдарына, Кудайдын кулдарына моюнсунулбайт. Ла таата фи маасиятил халик, ла таата лил махлуки фи маасиятил халик. Аллах таала буйруган тыйган нерселер, арам нерселерде пенделер айткан нерсеге моюнсунулбайт. Эгерде бир пенде келип орозо бузса бузулбайт, бир пенде келип арак ичсе арак ичилбейт, зына кылынбайт. Анан кээ бир аялдар бар да, менин күйөөм ушинтип атат, көчөгө жылаңга чыктып айтып атат, жолук салынбай деп айтып атат, күйөөнү угуш керек экен. Күйөөнү угасын, күйөөнүн буйругу шариятка каршы келбеген учурда, атаң угасын, атаңдын буйругу шариятка каршы келбеген учурда, досуң угасын, досуңдун буйругу шариятка каршы келбеген учурда. Ошентип Молда Абдилла ушинтип айткам дейт урматтуу бир тууганым. Негизи акайып жумшак адам эле, акиши арак ичкенге буйруп айта эле, анткени эсимде бар, Абсутар Дамлан убагында өзү ошол кишиге котормочу болуп берген орус тили журналисттерге. Анан эми мына ушундай учурлар келип калат. Ошол убакта адамдардын сөзүнө карап шарият бузулуп кете бербейт. Урматтуу бир тууганым, андан кийин төртүнчүсү бул хабдул марати ва ирдауха, бул деген боюнда жүк көтөргөн, боюнда бар аялдар. Ошондой эле бала эмизип аткан, көкөрөктө баласы, эмчектеги баласы бар аялдарга, эгерде ошол өзүнө же болбосо баласына зыян тийип калгандан корксо. Зыян өлчөмүн каяктан билебиз? Ар бир аял өзү дарыланып аткан дарыгерден сурайт: менин боюмда мынча айлык бар, ошончо айлык бала менен орозо кармасам болобу? Анткени орозо кармаган аял ашказан эс алганда түйүлдүккө балким азыраак азык келет, же болбосо эненин азыгын түйүлдүк жеп, эне өзү ачка калып кыйналып калбаш керек. Ошондой эле эмизип аткан бала дагы сүт аз болуп калып бала кыйналбаш керек, же сүтү көп болуп бирок сүт кетип калып эненин курсагы ачып калып кыйналып калбаш керек. Айтор, эне дагы бала дагы кыйналбасын, өгүздөлбөсүн, арабада сынбасын. Мына ушуну ошол ыймандуу бекем жакшы дарыгерлерден сурап, анан динге каршы болгон бир теңизчиден сурап албайсыңар, ошол акыл эстүү болгон, ошондой жакшынакай бир доктурдан сурасаңар, жок, кармаса болбойт десе, анда буларга кармаганга болбойт, булар кийин күнүнө күн тутуп берет. Пайгамбарыбыз алейхи саламдан ривайат кылган хадисте: инна аллах азза ва жалла вада анил мусафири шатра салати ва анил мусафири вал хамили вал мурдии ас саума дейт. Азиретти пайгамбарыбыз алейхи салам, урматтуу бир туугандар, айтат бул хадис Ибн Мажада, Ахматта, Байхакиде, Насаиде, Шарх Маанил Асарда, айтор көп китепте келет. Аллах субханаху ва тааля дейт, мусапыр адамдан намаздын жарымын кечирип койду. Мусапыр адам төрт ракет намаздарды, төрт ракет экиге бөлүнө турган намаздарды эки ракет кылып окуйт. Ал эми эки ракет, үч ракеттерди өзүндө эле кылып окула берет. Жарымын ал кечирди. Ошондой эле мусапыр адамга, боюнда бар аялга, сүт эмизген аялга
o rozonu bütündöy cengildetti deyip. Bu degen söz, bunlar oşol bütkönden giyin, karmak verse gününü gün bulut degen mani gelip çıkart. Anan gey bir karındaş derecelerimiz gelip, men buna bir jıl emezem, bir jıl töröyüm, bir jıl emezem, bir jıl, 10 jıldan beri karma elek, no oşonday olot. Kudayın bakıt bergen ayalılar töröp, emizip töröp, emizip otur, 10 jılda 15 jılda karma uyakalışı mümkün. Birok giyin bütkönden giyin, oşo baldarın döylötünde, inşallah bardığın karma pere veret. Oy men 2 jıl olup kalıcı, oğanday emez. Eğer de töröp atsanız, boyunuz da olsa, emizip atsanız, anda bu vakta Kuday talam sizge cengildik beret, giyin karma peres, oşonda baldarın sizge ozaçar dayarda beret, nasip kılsa. Andan giyinki mesele, ötö katuu çankoo, jan ötö katuu, misal üçün aç kaluu. Eğer de adam öte kattuğu çanka, öte kattuğu açığa kalıp, oşundan adam oluttu ziyan kuşurap, özünün den soluğun jogotup ala turgan korkunç payda bolgon bolsa, je akıl esi getip kala turgan korkunç payda bola turgan bolsa, anda bul vakta bul adamlar oru, luu sıyaktuğu olup, orup kalı korkunç bar bolgonda öyle olup, bul adamlar da oruzdan boşaltılat dağı, andan giyin oşul nese urmatı bir tuğandar gününü gün karma beret. Oğurup kala turgan dengelde bola turgan bolsa açka kalgandan çankagandan kedi ushunday temperatura kötörülüp başka bolup belki oorgan jeri jok öte ısık bolgon sebepten kıynalıp kala turgan bolsa anda buga ruksat berilet. Misal üçün bir 2 jıl murdaw eken Pakistan ölkösünde ushunday bolup 50 gradusqa çeyin gün ısıgan uçurda oşolda japır alımdarı fatva berip oşol gün salkındaganda karma beresiñer mına oşul gündördü degen uçur bolgon. Anan birok ormonopoz agılıp orozonu bugünge jıldırıp tiyaka jıldırıp bergen al jok birok ke bir gündör üçün bola turgan bolsa anda oşol nersege şariatıbız uruksat beret. Altıncı orozonu tutpay koyuğa je bolbosa orozodo es aluuga mümkünçülük bergen şarttardın biri kibarussin bul degen jaştın ilgerilöösü jaştın uluu bolusu. Bul oşol janagıdai törünün körü jakın kalan avuşka kempirlerge tiyeşelüü masele bolot. Anткени adam ooruğan adam ayırıp ketüüsü mümkün. Ihtimal bar anı körüp jürebiz. Al emi jaştıktın karlıktın jaşarıp ketkendigin bile albayız. Oşol sebepten ulgayıp kalıp ulgaygan sebepten karlık sebepten orozo кармай албай кала турган болсо анда булар орозо кармашпайт дагы ар бир кармалбай күн үч күн кармалбай калган күн үчүн булар орозо бүтүр өлчөмүнчө фидия төлөп беришет кем багалдарга орозо бүтүр өлчөмүнчө эртеңки сабагыбыз иншаалла биздики акыйка этика сабак болуп андан кийинки сабагыбыз ушул орозо бүтүр жана зекет туурасында болот ошондуктан зекет боюнча суроолорду эртең эмес бүрсүнкү сабакка калтырабыз анткени балким сабактын ичинде баян ичинде сиздер сурооңуздарга балким жооп алып каласыздар демек орозо бүтүр жана зекет туурасындагы маалыматтар бүрсүнгү сабакка калат ал эми эртең этика туурасындагы сабак болот бүгүн ошол жанагы эмне орозодон убактылуу бошотуп кое турган себептер демек жана курани каримди урматтуу бир туугандар бакара сүрөсүнүн 184 аятында кудай таалам айтат уалаллазина ютикунаху фидияту таамин фидиятун таамы мискинин дейт да бул деген ошол бир убакта ден соолугу чың болуп кийинчерээк каарып калган себептен орозо кармабай калгандарга орозон эптей албай калган каарыган улгайган аксакал аксакал аталарга ак эле чечен апаларга ак маңдай ошолорго орозо кармагандан бошотулат дагы булар ар бир күнгө орозо бүтүр өлчөмүнчө кедейлерге фитир берип турат же балдар ошолордун эсебинен урматтуу бир туугандар берип тура турган болот жетинчи үзүр себеп урматтуу бир туугандар бул эмне бул жихад маселеси мамлекетти коргоо мамлекеттин эгемендүүлүгүн ошондо адамдардын диний эркиндигин адамдардын улуттук өзүнүн эркиндигин адамдардын өзүнүн сүйлөө сөз эркиндигин бардыгы келип адамдардын кудайга ишене турган ыймандуулугун урматтуу бир туугандар сактап калуу максатында ислам өлкөсүнүн мусулман өлкөбүздүн өзүбүздүн жергебиздин бүтүндүгүн сактап калуу максатында согуш боло турган болсо ошол ыйык согушка ошол ыйык казабатка чоң казатка чыга турган адамдар дагы эгерде ден соолугу алсыздап кала турган болсо анда бул адамдар орозодон бошотулуп кийин күнүнө күн кармап беришет دلیل قطار ابو سعید الخدری روایت قلقان بول خدیستی امام مسلم روایت قلد قال كنا نغزو مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في رمضان فمنا الصائم فمنا المفطر فلا يجد الصائم على المفطر ولا المفطر على الصائم يرون أن من وجد قوة فصام فإن ذلك حسن ويرون أن من وجد ضعفا فأفطر فإن ذلك حسن ديد Hazreti Abu Said al-Khudri aytat, biz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem menen birge Ramazan ayında çoğun kazavatka, jihadka çıktık elek. Arabızda orozo karmagandar var ile, jana arabızda oz açıklar dağı var ile deyit.
Ороза кармаган адам ооз ачыкка он чыккан жок дейт. Ошондой эле оозун бекиткендер, оозун ачкандарга бир нерсе деп сүйлөгөн жери жок дейт. Анткени орозо кармаган күчү бар адамдар орозо кармашты, ал эми бирок чарчап калам, согушка каршы тура албай калам дегендер оозун эмне ачкан жери жок, ачты дейт алар. Ал эми калгандар ден соолугу чыңдар оозун ачкан жери жок. Өкө тең жакшы, бул дагы жакшы, бул дагы жакшы деп айт. Демек урматтуу бир туугандар, мына ушундай болушу кажет. Анан мына кээде ошол аскер кызматында мына кызмат өтүп аткан балдар жанагыдай чек ара сыяктуу болуп, азыркы чек ара өкүмүндө азыр бизде постто туруп аткан биздин аскер академиясынын курсанттары турат, ошол жерде биздин милициялар турат, ошол жерде биздин жанагы солдатта жүргөн балдарыбыз туруп атышат. Мисалы үчүн булар ошол аскер жөндөмүндө өкүмүндө, эгер булар кыйналып ачка калып ооруп кала турган, башка ооруп турган болсо, анда буларга уруксат берилет дагы. Булар кийинчерээк иншаалла баардыгы бүткөндө Кудай таалам уруксат берсе кармап берет иншаалла. Эми булар парз орозо боюнча маселе. Эми урматтуу бир туугандар, нафил орозо, кошумча орозо жөнүндө сөз кетет. Анткени парз орозо менен нафил орозонун ортосунда бир канча айырмачылык бар. Эгерде бир адам рамазандан сырткаркы күндөрү, ар жуманын дүйшөмбү жана бейшемби күндөрү, же болбосо ушундай бир күндөр орозо кармаса, муну напил орозо деп айтып коебуз. Бул сооптуу иш болот, кошумча орозо. Напил намаз дегендей напил орозо болот. Напил орозо албетте мунун кадыры тигиге караганда, рамазан орозо караганда төмөнүрөөк. Ошондой эле мунун, урматтуу бир тууганым, ачылышка бир канча башка мүмкүнчүлүктөрү бар. Жогорудагы айткандар бул парзга дагы нафилге да кете берет. Ал эми экинчи нафилдики мындан дагы кененирээк. Ошондуктан нафилдин өзүнүн 5 атайын ошол бузса болот, кийин кармап берет деген жери бар. Биринчиси конок деген сөз. Эгерде конокко барсаңыз бир үйгө, же конок бирсеге келсе, конокко барсаңыз конок ээси тамак жебесеңиз таарына турган таарынчак бир кужуңдаган киши болсо, же өзүңүз конок күтүп калсаңыз, сиз конок болуп барсаңыз, анан конок ээси жебесеңиз дагы таарына турган болуп калса, же болбосо сиз өзүңүз үйдө конок күтүп атасыз, сиз орозосуз, конок келди. Конок келген адам конок, ушундай да, коногосу киргенчи уялат, конок деген кирген үй ээси уялат болуп, анан сиз үйдүн ээси болуп жебей койсоңуз, конок мындай таарынып кала турган болсо, анда бул убакта сиздерге орозону, напил орозону, рамазанды эмес, напил орозону бузуп, анан кийин кармап бересиз. Бирок андай таарына турган коркунуч жок болсо, анда урматтуу бир тууган эмне напил орозону бүтүргөнү жакшы болуп эсептелет. Бул боюнча бир хадис бар. Азирети пайгамбарыбыз алейхиссалам Мадина Мунаварадан көчүп келген мусулмандар менен Мадинага көчүп келген маккалык менен мадиналык мусулмандарды бир тууган кылышты. Силер бир тууган болосуңар, жанагыдай өлү болсоңор, бир чуңкурда тирүү болсоңор, бир дөбөдө болосуңар дегенде, азирети Салман Фариси менен азирети Абу Дарда экөөнү дос кылды, экөөнү бир тууган кылды. Анан күндөрдүн бир күндө азирети Салман Фариси Абу Дарданы зиярат кылып келсе, Умму Дарда энекебиз мындай өзүң карабаган, кийими бир аз жүдөңкү мындай бир аялдар бар. Эркектер карабай калганда, эркектер жок жерде карабайт дагы, качан ошо аялдар күйөөсү менен жагынгысы келсе, сүйлөнгүсү келсе өзүн карап калат. Буга далил, үйүндө жүргөндө көпчүлүгү карабайт да, көчөгө чыкканда бар жасанып чыгат. Анткени көчөдө бирөө көрсө эмне болот деген түшүнүк бар да, бул деген бирөө эмес, балким ошол эркектер көрсө эмне деп ойлоп калат деген маани. Ошол мындай бир өзүн карабай таштап койгон экен. Эмне болду сага деп айтсам дейт, Абу Дарда бир тууганын дүйнөдөн эч кандай муктаждыгы болбой калды. Ушул дүйнөнүн жакшылыктарына кызыкпай эле өзүнчө эле намаз окуп, орозо окуп үчүн жүрүп калды деди. Азыр эми жанагыдай бала чакасын карабай эле дааватка кетип калып, таштап койгон бир тайпа чыгып калды. Урматтуу бир тууган, даватсыз дагы кетейин жакшы нерсе. Бирок ошонун арасында кээ бир адамдар бар, дааватты шылтоо кылып, дааватты жаман көрсөтүп, бала чакканы карабай, тууган урукту карабай ошентип көчөгө чыгып кеткендер бар. Садагаң кетейиндер. Бул даават деген парз Кудайдын бизге берген буйругу. Удуу иля сабили роббика бил хикмати вал мауизатил хасана. Кудайдын жолуна жакшы сөз менен, хикмат менен даават кылып чакыр дейт да. Бирок даватты шылтоолоп, жалкоолукту ишке ашырып албашыбыз керек, мына ушуну эстен чыгарбашыбыз керек. Анан ошентип болуп Абу Дарда келип, Абу Дарда конок кылганда, же мен орозомун дегенде, сен жебесең мен таарынам деп Салман айтты. Напил орозо экен, напил орозосун бузду, урматтуу бир тууганым. Анан конок күтүп жеди. Андан кийин түн жарым уктаганда эле туруп намаз эмне турдун десе, тахажуд окуп вот укта деп айтты, уктады дейт. Түн жарымда турганда да укта деп айтып, түнүн акыр үчтөн бир бөлүгү алганда тур, эми экөөбүз намаз окуйбуз деп намаз окуп эртеси эртең айтты. Досум деди, аялыңдын да акысы бар, өзүңдүн көзүңдүн да акысы бар, ден соолугуңдун акысы бар. Ошого уктай турганда укта, тура турганда тур, аялың менен мамиледе бол, орозону кармай турган учурда карма. Анан ошондой эле жанкыдай намаздагы бардык учурда эмес, окуй турган учурда оку деп айтты. Айтып алып ичинен
қыжалат болып пайғамбарды қарап сұрағанда пайғамбар алейхиссалам тура айтты, садақа Салман, Салман тура айтты деді. Көрдіңіз бе? Нәпіл ораза болған себептен қонақ келіп қалса, тарына тұрған болса, оразаны бұзғанға тура келеді деген мәні. Екінші бір дәлел, бұл хадисті имам Дарқутни риуаят қылады. Құрметті бір туғандар, ошондо санаа ражулу мин асхаби расулиллахи саллаллаху алейхи ва саллям тааман фадаа ан-набия саллаллаху алейхи ва асхабу асхабан лаху дейт. Бир адам атайын пайгамбарыбыз алейхиссаламдын сахабалары үчүн пайгамбарыбызды баш кылып чай кылып чыкырды. Атайын урмат кылып келип жеп кетсе, бата берип кетсе, ушундай адамдар бар. Уш араб менен кыргыздын ушул окшош жери ушундай да. Конокко берип анан ошо коноктон мындай бир рахат алган ушундай эл кыргызстандардын бардыгы ушундай бардык улуттар меймандос. Анан ушул айрыкча кыргыз эли дагы меймандос эл. Мына ушул мисалы үчүн билебиз апаларыбыздын бардыгы айылда мазырандай болуп калды. Кененчилик илгери ошол конфет жанагыдай өрүк мейиз таттуу нерселердин бардыгы сандыктын үстүндө бекилип турчу дагы. Анан конок келгенде бардыгы жайылчу. Анан ушул баласына ыра көрбөй, конокко ыра көргөн ушундай бир эми бир чети караганда ыңгайсыздык, бирок ошол эле учурда бул конокту сыйлоо деген табиятынан бир мындай бир көркөмдүк, ушундай бир жакшы нерсе болчу экен да. Анан ошо бир адам атайын арына пайгамбарыбыз алейхиссалам жана сахабалар тамак кылып чакырды дейт. فلما اتى بالطعام تنحى احدهم فقال له النبي صلى الله عليه وسلم ما لك قال اني صائم فقال له النبي صلى الله عليه وسلم تكلف لك اخوك وصنعه ثم تقول اني صائم كل وصم يوما مكانه خذي انا اش تمك келгенде эле бир өз кадылан нары карап жылып калды дейт. Эмне болду сага десе мен орозомун дейт. Эй, бир тууган атай сен үчүн кыйналып тамак кылса, тамак алып келсе, сен орозом деп айтасың. Кач, оозуң ач тамакты же дагы кийин күндөгүн кармап бересиң деп урматтуу бир тууганым ошондой. Чындыгында бир жолу бирөө конокко чыгып барсак, барыбыз жеп алсак, бирөө мен орозом деп жебей отурат. Анан банда барбай эле коюпсуң деген адам жок. Ач урматтуу бир туу, сен чыгырган жеперсиң деп орозомду көрсөткөнү барып, анан кетип атып мен тамагымды салып бергиле деп. Чыгырган эгер атайын сени көздөр басат кылып чыгырса, анда ачканга туура келет. Урматтуу бир тууган, анан жалпы чыгырганда сен кошулуп барбай эле кой орозомду ал жерде. Адамдардын көңүлүн оорутуп сени карап, ии ушундай болуп калдыңызбы? Кап орозо болуп калдыңызбы деп ушундай боло берет. Ошон үчүн ушундай учурда ачса болот деген маани. Экинчиси бул напил орозого тиешелүү. Экинчиси урматтуу бир туугандар, бул халаф касам ичип алган болсо, мисалы үчүн бирөө сен тамак жебесең аялыма талак түшсүн десе, анда сага оозуң ачканга болот. Эми кой ушу бет талак түшүп калбасын. Эми келесе адамдар бар ошентип сүйлөгөн талактан сүйлөйт, башка сөзү жок. Жарыбаган, арыбаган, ырысы жок бейталай ушундай адамдар бар. Ошолор үчүн касам ичип койгон болсо, касамы жазылбасын деп бузуп койсоңуз болот дейт. Анан ата энеге жакшылык кылып, эгер ата эненин бирөө келип балам ооруп калбасын деп орозоң ач десе ачыкка туура напил орозо ачканга туура келет. Ата эне баласына күйөт да, ата эне күйөт баласына. Азыр эле мына аалы энеси үчүн да канчалык ырдады, муунубуз бошоп канчалык атасын айтып өтүп кеткен, Аллах ыраазы болсун, бейиштен берсин, энесинин өмүрүн узун кылсын, аал акындай уул төрөгөн оңой адам болобу. Анан мына ушул ата эне балдарын нафил орозодон тыйып кой ооруп каласың антпе минтпе десе, анда нафил орозону бузганга туура келет, ата энеге таат кылыш керек болот. Андан кийин аял киши күйөөсүнө таат кылыш керек. Эгерде аял киши ошол нафил орозону негизи жөн эле туто бербейт, күйөөсү уруксат берсе тутат, же күйөөсү өзү орозо болуп күйөөсү ооруп атып же күйөөсү бир жака кеткен болсо туто берсе болот. Бирок орозо кармап алса, нафил орозону күйөөсү билип анан жок ач деп, анткени күйөөсүнүн аялын жумуш чыгышы мүмкүн, башка болушу мүмкүн, ал убакта ачканга шарият уруксат берет. Андан кийинкиси таату лиман истажараху таатан. Ошондой эле эгерде сизди бир адам ижарага калса, мисалы үчүн бир чоң киши бар, айтты менин кызматымда болуп мени жайлоого апарып кел деди. Анан ошол адамды кызмат кылып кетет, орозо кармап алсаң напил орозо, парз эмес напил орозо, ал ач дей турган болсо анда ачканга туура келет сизге. Анткени орозо кармал, ой орозо кармап атам, суу саап атам, суу алып берип коесуз деп дагы сен ага кызмат кылдырсаң, жанагы кызмат кылуу үчүн баргансың, болбой калат. Же болбосо мына уста болуп киргенсиз бирөөгө, үй салдырып атат сизди, анан келип алып мен ар жума орозо кармайт элем, ар дүйшөмбү күнү, бейшемби күнү десеңиз, үйдүн эксет башым ооруп орозо күнү арттырат, мен сени ижарага алгам, мен ишим бүтүрүп беришим керек дей турган болсо, анда напил орозону кармабайбыз, бирок парз орозону бардыгы кармабоого милдеттүү болуп эсептелет. Кудай таалам бардыгыбызга жакшылык берсин. Анан бир маселе, эгерде орозо күнкү орозону кармабай калса, ошол күнкү соопту өмүр бою орозо кармасаңыз дагы таба албайсыз, урматтуу бир тууганым.
hadis şunda gelir. Eğer de bir adam oroza gününde hiçbir sebepsiz karmavay koysa, giyin kalgan ömrünün bardığın oroza karmasa dağı, bugünkü oroza günkü döy soğuptu toluk alalvaydı. Oşunduktan gelgele, koldan gelişince oroza karma hareket kılal, kinalıp kesik biraz uktap, beti baş suğa çayı, biraz suğa tüşü alsak bolot. Anan urmatı bir tuğanı bir orozun karmaylık, orozu da dua kavul. Ayrıca orozu da oğuz açı vatkan uvaqta dua kavul oldu. Şundan oğuz açıqında abdan dua kılsa kudayım jakşılık beret. Erten etikaf boyunca, etikafın türleri boyunca uzun olarak sağaq bulut. Andan giyin bir sügünü zeket jana orozu bitir jönünde inşallah sağaq bulut. Oşoğu hareket kılsaq jakşı bulut.